Шүкүр Василбекович, айтсаңыз, азыр жанагы 2017-жылдын башкы прокурорунун отчетун доклад жасап бердиңиз да. Азыр турсак, аябай эле жакшы иштер болуптур да, мындай карагандачы. Анан бул эми өткөн мурдагы иштеген прокурордун отчету да, туурабы? Анан эми сиз жакшы жактарын эле айтып чыктыңыз да. Ошол 2017-жылдагы кетирген кемчиликтери, каталары болгонбу, болгон эмеспи прокурордун? Эми башкы прокурордун, мурдагы башкы прокурордун ишинин жыйынтыгына сиздер уже баа бердиңиздер. Ал мурдагы жетекчилердин дагы жетишкен жактары бар, жетишпеген жактары дагы бар. Жок, ошонун бир эки фактыларды айтып берсеңиз, жакшы болмок да. Мондой мондай иштерди туура эмес кылган, мен ошол иштерди кийинки эске алып, ошол иштердин үстүнөн иштейм деген ой болсо, жакшы болмок деген ойду айткым келет да. Мен мурунку прокурордун ишин анализ кылган жокмун. Мен өзүм дайындалган күндөн баштап алдына жооп берейин. Жок, азыр эми ошол отчет мурдакы прокурордун отчету болуп атат да могучу. Кемчиликтер болсо, ошонун баарын болтурбогонго аракет кылып, жумушту түздөйбүз.